Исраилдаги археологлар эрамиздан аввалги даврга тааллуқли вино тайёрлайдиган жой ва хаммом топишди. У Куддусдаги собиқ ҳарбий базадан топилди. Энг камида унга 1600 бўлган бўлиши мумкинлиги айтилмоқда. Бу ер 1860-йилдан 1940-йилгача болалар уйи бўлиб фаолият олиб борган. У ердаги болаларнинг асосий қисми Фаластин, Сурия, Миср, Арманистон ва туркияликлар бўлган. This place was ended. Бул жер британиялыктарга өткөрүлгөндөн кийин мындагыларды Германияга жиберип, тарыхый жай аскердик базага айланган. Андан соң Израилдин армиясы да база ачкан. Ал бир нече жыл мурда жабылып калды. Бирок ошончо жылдан бери германиялыктар, израилдиктер жана британиялыктар да мында эмне бар экенин билишкен эмес. Биз бул жерден байыркы Римге таандык баалуулуктарды таптык. Мутахассислардын сөзлөрүнө көрө, кадимий обида Куддус тарыхыга жол ачады деп хисаплашады. Мында вино жасоочу жайлар бар экен. Андан сырткары байыркы римдиктерге таандык жуунучу бөлмөлөр табылды. Анда түрдүү карападан жана айнектен жасалган буюмдар чыкты. Британиялыктар бу жерге харбий базаны 2-жи жахан урушунан кийин жайлаштырышкан.